Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, туугандар, амансыздарбы? Мына бүгүн базар коргондо жүрөм. Кудай буюрса, жакшы аттын маалыматын бергени келдим. Мына Правдадагы Руслан балбанды эми көпчүлүк эле билет, тааныйт. Чыныгы таза чапкан балбандардын бири. Ошо Руслан балбандын Корс деген аты болгон. Ошо Корс менен Корстун укасы болот экен. Ата дагы, эне дагы бир дейт. Бул жак Меки. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Кандайсың? Тынчсыңбы? Жакшы, жакшы, шүгүр. Мына. Бул маалыматты өзүң жеткире бересиң эми, а? Болду, ушундай токтой бер. Акырында анан минип дагы нары бери көрсөтөбүз. Хорс ака. Бу Правдада Руслан Бакы акелердин Хорстун үкасы, бир тууган. Атасы да бир, энеси да бир. Мына жака бургун деле. Болду, ушундай туруп алып маалыматты бере бер, а? Күндөн жакшыраак көрүнөт. Жашы кандай болду? Жашы 4 асы ака. 4 асы. 5 болот. 5 болот. Өзү 4 асы деп айтты, 5 да. Элдер айтты 5. 5. Азыр 5 болду ошондо. 5 болду. Былтыр үйүрдө жүрүп келди. Үйүрү бар. Үйүрү бар. Улагы кандай болуп атат? Багы бар ака, тамай. Чабылып эле жүргөн ат. Ол эле жүргөн ака. Буту, колу, ден соолугу тазабы? Таза ака, жеп ичиштери. Улакта аралап чабылып жүргөн видеолор да бар ака. Кошуп. Мындай далили менен деген, а? Далили. Мына. Бул ошол Корстун укасы, энеси дагы, атасы дагы бир дедиң да. Ооба. Буюрса, эл баарын билет, а? Далилдеп дагы беришет сурагандардан. Ооба. Ушундай турчу. Мына аттын кабагы. Туугандар, кыргыз жылкы. Моюну, көкүрөгү, буттары. Буттарда травма жокпу? Жок ака, таптаза. Таза. Таптаза. Могул жерде 17 деген жазса. тамга басылган окшойт. Ооба. Ким баскан, билесиңби? Ошо бакакелер басса керек. Ошолор баскан. Мына. Меки, бою канча чыгат? Ака, 1.60 чама чыкса керек, 1.58ге. Тартып ала берет. Баса алып. Минип нары бери бастырышат да, дагы көрсөтөлү. Анан маалыматты улайбыз. Туугандар. Байкап турабыз. Анан кыскачараак эле тартамын. Күн дагы аябай ысып атат, атты кыйнабайбыз. А, бул жака бастыра бер. Бою 1.58ге тартып ала берет экенсиңер. Оңго, солго поворотторун да көрсөтүп кой. А, бура бер. Болду, ушундай токтой бер. Ат ушул, туугандар. Анан бааны кандай коесуң? Бааны ака, эми азыр улак жок. 300 миң ака, кам бар. 300 миң. 300 миң. Буюрса, уят кылбайт, атка жооп бересиң. Аласа. Үч малым азыр ака. Өзүбүз чап, киши менен чабып ойнойт. Мына, туугандар. Качып чуркаш немесинде сөз жок ака, күлүп чуркап ака. Адрести дагы айтып кетчи. Жалал Абад район, Базар Коргон шаары, Карачай. Мына Карачада экен, туугандар. Кудай буюрса, келесиңер, атты көрөсүңөр, жакшылап текшерип ала бересиңер. Мына ат Арал коткордо раса салды эле бир убактачы. Ким, Аралбы? Арал онлайн. А, Видеолорун кошуп койсун ошону. а, жөнөтсөңөр, кошуп коебуз. Улан акам бар сиз менен тең 93 ал дагы салган сонун видеолор бар, жакшы барган. Ошол жерден бир кой берип койчу ал жака, чуркагандагы. Бир көрсөтүп коелу. Мына. Туугандар, Корсту билгендер комментарийге жазып өтүңүздөр. Ошол ат кайсыл жигитке насип болуп турат экен. Кимге насип болсо, алып кетесиңер. Болду, болду. Эми бул корстун, болду, болду, токтот. Тарыхын айтып өтө турган болсок, өтө узап кетет. Кандай гана жарап жүргөн ат. Болду, токто, токто, кыйнабай. Телефон номериң озеке, айтып өтчү. +996 776 81 81 59. Мына ушул номерге чаласыздар, сооданы кыласыздар. Ат жакшы ат, ака. Үстү ям толук, ака. Буюрса. Казыктары ям жакшы, кудай кааласа. Ким алса эми жыргайт. Көтөрө бер, көтөрө бер. Көтөрө бер, кармай бер. Көтөр, кармай бер. Кармай бер, көтөрө бер. Байлап, эгер ол шактап акты аякта байлап койгондо. Ва, Нури, тартсаң дейм. Мына Арал палбан айландырып салыш койду балага. Турат, долясын күтүп. Бересиң.